Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, кадырман авто сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы? Мына ушул сиздер экранда көрүп турган ак түстөгү Kia K5 унаасы сатууга коюлуп атат. Бул 2016 жылы чыгарылган, Кореядан келген унаа. Кыймылдаткычтын көлөмү 2, бензин менен жүрөт. Мотору, ходовою, коробкасы, салону, электр части, бүт баары жакшы абалда. Бул учурда Ош шаарында турат. Шашылыш, акча зарыл болгондуктан, бул унааны сатууга коюп жатабыз. Андыктан жаккан болсо, экрандагы биздин телефон номурларга чалып байланышыңыздар, сүйлөшөбүз. Мына сырткы кузовду өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жакшы абалда. Дискалары родной, титан дискалар. Азыр сиздерге ички салонун дагы бир катар көрсөтүп коелу. Сол рулдуу. Жалпы пробег 125 000 километр жүргөн. Мына пробеги дагы көрүнүп турат сиздерге. Кара кожа салон. Ички тазалыгы да жакшы. Мына жакшы абалда, эч бир жери тытылган, жыртылган деле эмес. Жакшы абалда. Потологу дагы таза, мына көрүп турасыздар. Пол жагын дагы көрсөтүп коеюн. Мына көрүп турасыздар, өзүнүн родной полиги менен ушундай абалда сатылат. Электр части дагы бүт баары иштейт, кнопкалары, кондиционер, подогревтери, бүт баары иштейт, мультируль. Ушул унаа сатууга коюлду, туугандар. Арткы салонун дагы сиздерге көрсөтүп коеюн. Мына арткы салону дагы кенен, печкалары, кондиционер, нарак берактары, бүт баары жакшы абалда иштейт. Бул учурда Ош шаарында турат. Арткы багажды деле кааласаңыздар, көрсөтүп коеюн. Мына багажы дагы дал ушундай абалда. Бул жакта мынакей көрүп турасыздар, дал ушундай абалда сатууга коюлуп атат. Жаккан болсо, тез арада чалыңыздар. Бензин менен жүрөт Kia K5. Учурда бул хит болуп аткан унаалардын бири. Ак түстө, объем 2, тез арада сатылат. 2016, баасы 15 000 доллар, кеми бар. Жакшылап сүйлөшө турган болсок, жакшылап түшүрүп беребиз, кемитип беребиз. Андыктан жакса, сүйлөшүңүздөр, чалыңыздар, келиңиздер, көрүңүздөр, кааласаңыздар, айдап көрүңүздөр. Жаккан болсо, кол алышабыз, келишебиз. Ошто турат, тез арада байланышыңыздар.